Үстүздөгү жылдын 28 февраль күнү Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө 37 жаштагы айым зордуктап тоноп кетишти деген арыз менен кайрылган. Борбор калабыздагы Арчабештик жан конушунун жашоочусу арыз менен кайрылган Ленин ички иштер башкармалыгына. Жигит менен таанышып, анан 1-2 күн жолугушуп, анан кийин бул Арчабештик жан конушунда жашаган көчөлөрдүн бир жайгашкан үйлөрдүн бирине алдап ээрчитип барып, анан ошол жерден аябай зордуктап, анан жөөкүрлүк менен ошол жерде аны дагы тоноп алган да. Бул кылмышка шектүү деп 1961 жылы Ош шаарында туулган Адилжан Хаитов кармалган. Буга чейин 2 жолу уурулук фактысы боюнча сот жоопкерчилигине тартылып, жазасын алганы маалым болду. Анткен менен бул ирет жалган жала менен камакка алындым, дейт ал. Жалган жалаанын курманды болдум. Бул кылмышка тиешем жок. Кылмышка шектүүнүн айтымында жабыркадым деген айым менен баш калабыздын эс алуучу жайларынын биринде таанышып, үйүнө конокко чакырганы чын, а бирок зордуктап тоноду деген айыпты мойнуна албайт. И мы ушли, короче, снизу. На такси садимся и приезжаем этот Арчабешик. Ал аял менен кафеден чыгып таксиге олтурдук. Жолдон базарга кирип анча-мынча азык-түлүк алдым. Анан Арчабешикте жашаган батиримди көздөй бет алдык. Үйгө келген соң тамактандык, арак да ичтик. Сүйлөшүп отуруп, эки баласы бар анан бойдогу экенин билдим. Мен да 52 жашка чыксам да жалгыз боймун. Балдарыңды алып кел, менин үйүмө көчүп кел деп сунуштадым. Ал болсо балдарым мен баш, сага баш ийишпейт, өзүң эле кыйналып каласың деп оюмду четке какты. Анан өзү отурган кереветке мени тартып, кыскасы анын каалоосу менен жыныстык катнашта болдук. Андан кийин уктап калгам. Түн бир окумда эшик катуу ачылгандыгынан ойгонуп кеттим. Көзүм ачсам кийинип, колуна чоң сумка көтөрүп кетип бара жаттыр. Токто дегенимди укпай качты. Чала була кийинип, аркасынан чуркап жетип, кайрадан үйгө алып келдим. Колундагы сумканы ачсам, үйүмдөгү эт, пияз, кумшекер, чай сыяктуу азык-түлүктүн баарын салып алыптыр. Эсиме келип, сырткы кийимимдин төш чөлтөгүндөгү 1000 сом акчамды жана дагы жаңалган уюлдук телефонумду карадым. Алар да жок экен. Кайда десем унчукпайт. Аны минтип таба албаганымдан аны камап коюп, эшикке чыгып, ал качкан жолду карадым. Таппадым. Үйгө келгенимде эшикти талкалап чыгып кеткен экен. Эми болор иш болду деп калган аракты ичип алып уктап калгам. Эртең менен саат 6:30 чамасында милиция кызматкерлери алып кетишти. А я спокойно, чё, у меня еще водка оставался, чуть-чуть 150 грамм я выпил и лег уснул спать. И 6:30 они пришли и забрали. Кыргыз Республикасынын кылмыш кодексинин 129 беренеси боюнча кылмыш козголуп, ал жанагы зордуктагы тоноп алгончу ошол эле Кыргыз Республикасы кылмыш кодексинин 164-168 беренесине ылайык, буга дагы тоноочулук боюнча дагы 2 беренин негизинде кылмыш козголуп, бүгүнкү учурда тергөө амалдары жүрүп жатат. Тергөө иштери аяктаган соң кимде күнөө, кимде чындык экени аныкталып, адилеттүүлүк жеңип чыгат.